Жерде кино тартып аткан жок, съемка болуп аткан жок. Кайда? Жалал Абадда өтө чоң сел жүрдү. Жалал Абад облусунун Оокент районунун Алиев, Садырбеков айыл өкмөттөрүндө 21-июнда болжол менен саат 21:40та тынымсыз жааган жаандан улам сел жүрдү. Бул тууралуу ОКМден билдирди. Маалыматка ылайык, 152 турак жайдын жана эки социалдык объектинин, бир жеке менчик бакта иштетүүчү заводдун короосун жана анын ичинен тогуз турак жайдын ичин, Бишкек — Ош автоунаа жолунун 523-чакырымын сел каптаган. Жеринде кырдаалды жоюу үчүн 120 куткаруучу тартылып, сел каптаган турак жайларды түн менен тазалоо жумуштарын алып барышууда. Жана башка жаңылыктар түрмөгү. Видеого лайк басып, соңку кабар каналыбызга каттала кетиңиз, анткени бул сиздин каналыңыз. Кара Булактан түштү да, э? Суу. Кара Булактын суу мына үйдү мынаны жаман алыптыр, а. Ассалому алейкум, мусапырда эмгектенип жүргөн мекендештерим! Сиздерге Москва шаарынан кайрылып жатабыз. Баардык документтерди жасайбыз: ИНН, СНИЛС, медкнижка, перевод, паспорт, ДМС, трудовой договор, детский полис. Регистрация 3 айга квартирага коюп беребиз, регистрация 9 айга квартирага коюп беребиз, базасын бир ай сайын текшерип беребиз. Биздин WhatsApp связь номерлерибизге +7 936 144 40 73 номерине кайрылсаңыздар болот. Ебана. Эми машина менен тартып атат сууларын. МЧС. Муну карагы. Бул Бостондон эметип кетиптир го бери. Ана кирген. Ошол машина тартып тартпасаң, бул суу чыкпайт бу жерден. Казакстанда аябай катуу шамал болуп, домдун крышасы учуп, бир канча адамдарды басып калган.